Ассаламу алейкум, урматтуу мекендаштар, кандайсыңар, иштериңер жакшыбы? Лайк кнопкабызды басып, комментарий жазып тургула, туугандар. 29-март 2022-жыл. Азыр биз курс валюталарды сиздерге билип өтүп келелик деп мына центрге келдик. Видеого лайк кнопканы басып, подписка кылып тургула, туугандар. Бүгүнкү курсубуз канча болуп калганын билип кетелик. Керемет банк, туугандар. Так, Керемет банкында доллар 85, сатылыш баасы 87 сом болуп калды, туугандар. Евро 94, сатылыш баасы 96, рубль 88 тыйын, сатылышы 97 тыйындан экен, туугандар. Бул Керемет банкы валюта, курс валюта ушундай экен. Компаньон банкын билелик, туугандар. Компаньон банкында бүгүн доллар 85 сом, сатылыш 87, евро 94,50, сатылыш 96,50 экен, рубль 88 тыйын, сатылыш 1 сом экен, туугандар, бул жерде. Так, кийинки банкыбыз Дос Кредит банк, туугандар. Дос Кредит банкыбызда доллар 86, 85 экен. Доллары 85, сатылыш баасы 87, евробуз 94, сатылыш баасы 96, рубль 90 тыйын экен, туугандар, сатылышы 1 сом. Ушул Дос Кредит банкта 90 тыйын экен, калган эки эле банкта 88 тыйындан экен, туугандар. Видеобуз жаккан болсо, лайк кнопканы баскыла, подписка кылып койгула каналга, колокольчикти басып койсоңор, ушундай видео чыкса, биринчилерден билесиңер. Комментария жазып тургула. Россия, чет мамлекетте жүргөндөр комментария жазып тургула, туугандар. Жалал Абад шаары, 29-март 2022-жыл, туугандар. Курс валютабыз ушундай болуп атат.